sound the same. Айана Касымова азыр 15 жашта. Бирок жашырчынын келбети чоң кыздарда көрүнгөндүктөн эч ким аны мектептин окуучусу деп ойлобойт. Акыркы учурда Аянанын аткаруусундагы ырларды интернеттен көрүп, кубулжаган үнүн көп укчу болдук. Ооба, швегени капка каталбайсың дегендей, талантты да жашыра алсаң керек. Өзгөчө үнү менен өзгөнүн көңүлүн бурган кыз Мирбек Атабеков, Дархан, Нурбек Савитахунов, Салтанат Аширова, Гүлзада сыяктуу ырчылар менен бирге Тамчы деңиз аттуу ырды аткарган соң деңгээли бир аз да болсо жогорулады. Мындай талант менен баарлашууну туура көрүп, белгиленген жерден кезиктик. Атым Аяна болот. 30-мартта 1999 жылы төрөлгөм Бишкек шаарында. Ошол 29-чу мектепте окуйм. Андан тышкары 6-чы искусство мектебинде окуйм. Кичинекей кезимден баштап эле ырды кандай жакшы көрөм. Кичинекей кезимде Акшоло деген кооро барчумун, ооба. Андан кетип калгам. Көбүнчө баягы англис тилинде ырларын угуп атабыз да, анан өзүн англис кружокторго барып үйрөндүм эле. Ага, Лондон Скулун Бишкектен өткөм, Advanced Battery, Advanced 5-чи менен. Ошол англискийди мен жакшы берем. Ошондуктан англискийди мындай кичине ырдаганда аракет кылам. Анан кичинекей кезимден эле баштап эле мен англис тилдүү ырчыларды угам. Селин Дион, Уитни Хьюстондун дисттерин атам биринчи жолу алып берген. Жолун сахнадардан келет. Аянанын ата-энеси улуттук консерваторияны аяктаган менен экөө тең ал кесибин улантып кетишкен эмес. Бирок кызынын аткаруусундагы ырларды видеого тартып, интернетке жүктөп, чыгармачылыкка аралаштыруунун аракетинде жүрүшөт. Жана Америкада, YouTube'да көп каверларды көрүп, апам болсо биз деле чыгарып койбойлу деген ойду берген. Анан атам болсо макул, мен деле мындай макул дегем. I'm in heaven. And my heart beats so that I can hardly speak. And I seem to find the happiness I seek. Ананда Аянаны А студио тобунун мүчөсү Кети Тапурияга окшосун деп айткандар көп. Ал эми буга жашырчы өз эмне дейт. Баары айтышат Кети Тапурияга окшош деп. Бирок мен аны аябай жакшы көрөм. Ырларын да аябай жакшы көрөм. А студия группаны да аябай сыйлайм. Ошондуктан мындай жакшы комплимент болот мага. Кат жазып ырчы кыз менен таанышкысы келген жигиттердин санарбын. Бирок алардын баардыгына жакшы сөз айтып жолуна салат. Болбосо жылдыз асмандан түш, сен Али эч ким эмессиң деген сыяктуу сөздөрдү дагы айтышат. Ошондуктан шоу бизнеске эрте аралашып алган кыз үчүн ата-энесинде ар дайым кооптонуу болуп турат. Айтышат эрте шоу бизнеске барба деп, анткени шоу бизнес сени бузуп коет деп. Бирок мен ойлойм, бул өз адамдын жүрүш турушунан. Каарманым бош убагында китеп окуп, кино көрүп, кадимки өспүрүм балдардай эле социалдык тармактарга кирип, достор менен баарлашууну жактырат. Бирок элге таанылып, атактуу ырчылар менен бирге ырдап калгандан кийин классташтарынын мамилеси да өзгөрө түшкөн. Мындай алыстан башташты да. Ошондуктан мындай досторум, жакшы досторум менен дагы сүйлөшүм жакшы. Эчтеке мындай өзгөрүлгөн жок. Мындай маршруткага түштүм дагы мени карап калышат, бир жака барсам да мени карап калышат. Кечээ жолдо өтүп баратсам эки кыз мени карап, Аяна Касымова деп угуп калдым да. Кандай сезим болду? Бирок жакшы сезим мындай. Аяна Касымова X-фактор сынагына ырларын жөнөтүп катышууга жолдом алган. Бирок ал жака барып келүү үчүн демөрчү керек экенин айтып өттү. Эгер Аянанын талантын колдогон адамдар чыгып калса, анда ырчынын ийгилигине биз да күбө болуп калышыбыз ыктымал. When a sale comes first and a truth comes second, just stop for a minute and I smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got the shades in your eyes and a hill so high that you can't even have a good time. Everybody looks to the left. Everybody looks to the right. Can you feel that? Yeah. Pain with a love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need some money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the...